Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен дейбиз дагы бир жолу. Мен сиздерге кайрадан эле бүгүн 6-ноябрь күнү Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтамын. Дагы бул чыгарылышта мен сиздерге, туугандар, аралаштырып, мына ушул Авента, Ласетти, Колосс, анан дагы Гетц унааларын аралаштырып, тартып, бааларын колумдан келишинче билип берейин. Андыктан биз менен бирге болуп турсаңыздар, кызыктын баардыгы алдыда болот. Анан дагы колдоо иретинде мына ушул видеобузду поделиться кылып, лайктан басып, биздин каналга катталып туруңуздар. Мына ушинтип, бисмилла деп, биз бул чыгарылышыбызды баштасак, бул жерден мына ушул Колосстон баштайлы, туугандар. Мына ушул Колосстун азыр мен сиздерге толук адресин билип берейин, чыгарылган жылы дегендей. Андыктан биздин чыгарылышты аягына чейин көрүп коюңуздар. Чыгарылган жылына келсек, 2005. Мына ушундай номерлерин көрүп алыңыздар. Россиядан келген да. Азыр мен сиздерге баасын билип берейин. Ичинде бир сыйра көрсөтөйүн, электропакет, арт жагын да көрсөтүп коеюн. Мына ушундай, анан дагы механика. Таксыр, канча эми баасы? 300 ками бар, а? 340 000 ками бар. Ками бар, а? 340 000 сом ками бар. Кондиционер бар, а? Бар. Кондиционер бар экен. 340 000 сом кеми бар. Мына ушундай өзүнүн титановый дискалары менен жылтырак болду. Таксыр, базарыңыз берсин. Биз алдыга карай жылабыз. Бир сыйра дагы көрсөтүп коеюн. Бул жактан дагы бир унаа биз тартып көрбөйсүң дейт. Атага кетке такап турсаң. Газ, бензин экен. Тойота. Таксыр, тартып коелубу? Болду, мынакей, ооба. Чыгарылган жылына келсек, 2001 экен, туугандар. Номерлерин көрүп алыңыздар. Расходу 5-6, а? Япония. Тойота эмне деген машина болуп калат ошондо? Консул. Электропакет. Пробег буларда кайтат же кайтып кетпейби? Кайтпайт. Кайтпайбы? Канча болуп калат азыр ошондо? 300, көзөм жетпейт. Механикабы? Механика. Тойота эмне дедиңиз? Дайкан суу. Дайкан суу. Артында жазылып. Болду, артында бар, а? Туугандар, мынакей. Тартып кой дейт, өзү негизи бул машинаны тартпайт элек, Тойоталарды тартып кой дегенден тартып коелу. Дайкан суу. Мынакей. Дайкан суу. Базарыңыз берсин. Алдыга карай жылсак, эми болсо Гетцтерди, Авенталарды тартабыз, туугандар. Мынакей. Аалам кабар деген, таксыр. Алама? Аалам кабар. Мынакей. Ласеттилер тартайлы, туугандар. Автомат коробка экен мына ушул Ласетти. Чыгарылган жылы 2003 экен, туугандар. Номерлери 0552 90 10 10 деген номер. Мынакей. Мына ушундай. Ассаламу алейкум. Таксы, канча сурап атасыз? Өзүңүз тартпайм. Электропакет. Ага, канча сурап атасыз? 460. 460, а? Пробеги канча? 360. 360 000, а? Автомат коробка. Кайсы канал? Аалам кабар деген, таксыр. Баасын уктуңуздар. Өзүңүздөр дагы келишип сүйлөшсөңүздөр болот. Ээси бар, баасы бар унааларды көрсөтөйүн. Алдыга жылсак, туугандар, мына ушул кайрадан эле мына ушул Ласеттини көрсөтөйүн. Бул Ласеттин чыгарылган жылына келсек, 2003. Номерлерин көрүп алыңыздар. Азыр мен сиздерге баасын билип берейин. Азыр баасын сиздерге колумдан келишинче билип берейин. Ассаламу алейкум. Таксыр, канча сурап атасыз? 380. 380, а? Ками бар, а? Ками бар. Механика? Механика. Механика. Пробег канча болуп калган, билесизби? Бир көрсөтүп айтып койбойсузбу? 294. Болду. 294 000 сом. Таксырлар, өтүп кетейин, а? Өтүп кетин. Мынакей, мынакей. Туугандар. Көрдүңүздөр. Баасын уктуңуздар, пробегин да уктуңуздар. Азыр дагы мен сиздерге алдыда мына ушул Гетцтерди дагы көрсөтөйүн. Болду. Сизденби? Ласет. О, тартабыз, тартабыз. Аха. Чыгарылган жылына келсек, бул, туугандар, 2004 экен. Номерлерин азыр мен сиздерге толук билип берейин. Бул Гетстин. Ассаламу алейкум. Электропакет. Таксыр, тартып коелу, а бир, а? Канча сурап атасың сен? Баасы канча? 500. 500 кам бар, а? Номерлери кандай? 558. 558. 17. 17. 16. 16 16 11, а? 17 16 11 58 менен. Баасын уктуңуздар. Өзүңүздөр дагы келишип сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушу үч лассетти, мына ушу, бир хозяин ба? Болду, таксыр. Мына ушудан баштайлы, а? Туугандар, мына ушул суроолор боюнча мына ушул лассеттини тартып коелу. Жылы мына келсек, бул жерден мына ушул 2008, автомат коробка дейт. Корея экен, туугандар. Азыр мен сиздерге ичин да бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ооба, автомат коробка. Бул жерден мына ушул кондиционер дагы бар экен, туугандар. Артынан көрсөтүп коелу мына ушундай. Азыр, таксыр, баасы канча? 470 камы бар экен, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, өзүңүздөр дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Анын жанында эле дагы мына ушул лассетти, бир хозяин экен. Мунун чыгарылган жылына келсек, 2004, 1.6 автомат экен, а? Бул деле, а? 450 000 сом экен баасы. Номерлери 0500 менен 95 64 95 деген. Машина ачык, а? Мынакей, автомат, туугандар. Буда дагы мына ушундай, көрдүңүздөр, кондиционер бар экен. Азыр мен сиздерге пробеги канча, таксыр, билесизби? 220, 220 экен, туугандар, 220 000. Шевролеттер мына ушундай машиналар. Өзү негизи каякта жүргөн, таксыр? Ошто эле жүргөнбү? Болду. Мына ушул акыркы. Механика, газ, бензин. А, газ да барбы, а? Газ да бар. Заводской. А, заводскойбу газ? Мынакей, туугандар, чакан туманниктер менен, газ негизи заводской экен. Идеальный состояние, механика, жылы 2005, 1.6 объем. Номерлерин көрүп алдыңыздар, туугандар. Баасы 480 дедиңизби? 480 000 сом. Мынакей, ичин бир сыйра көрсөтүп коелу. Буда дагы эле, туугандар, кондиционер бар экен. Эң негизгиси, бул машинанын ичи, туугандар, өтө жакшы, таза абалда. Электропакет. Ушундай, туугандар, баасын уктуңуздар. Мына ушул бир, эки, үч лассетти, бир хозяин экен. Ушундай. Базарыңыз берсин, таксыр. Аха. Биз алдыга карай жылсак, универсал лассеттин да көрсөтө берели. Мына ушул. Ачып коюптур капотун. Моторун бир сыйра көрсөтүп коелучу, мынакей. Универсал. Таксыр, тартып коелу, а? Ассаламу алейкум. Чыгарылган жылына келсек, 2008 экен, туугандар. 8-9 литр ичет. Номерлерин айтып коеюн: 0550 60 60 67. Таксыр, канча сурап атасыз? 480. 480. Электропакет. Машина негизи, туугандар, жакшы, таза. Ичи деле көрүп атасыздар, кондиционер бар буда деле. Пробеги канча? Таксыр, билбейсизби? Тууганы экен, туугандар, бул машина. Жок, пробегин билбейм дейт. Мынакей. Дагы биз алдыга жылабыз. Эми кезек, туугандар, Гетсти дагы кайрадан тартайлы, Гетстерди аралаштырып, андан башка дагы машиналарды тартып калышыбыз мүмкүн жаздарды. Мына ушул кара Гетске. Таксыр, тартып коелу, а бир, а? Мына ушул кара Гетс боюнча маалыматты берсек, чыгарылган жылы 2006, 1.4 объем. Номерлерине келсек, мынакей. Мына ушундай номер: 0880 55 08 80 деген номер. Канча сурап атасыз? Пробег канча? Бир көрсөтүп койбойсузбу? Механика, кондиционер бар, туугандар. 121 279 экен. 121 000, ооба. Болду. Эң негизги 121 000 экен, туугандар. Электропакет. Арт жагынан да көрсөтүп коеюн, мына ушундай. Көрдүңүздөр. Өзүнүн мына ушундай коюлма дискалары менен. Гетц, Гетц. Мынакей. Алдыга карай жылабыз. Таксыр, базарыңыз берсин, а? Бул жерден Колосторго да өтөйлү, туугандар. Колостор, Колостор, Колостор. Кызыл түстөгү Колос эмне болуптур? Оркадеги чыгады, оркадеги машина. Таксыр, сатылдыбы? Канча сурап атасыздар? 400? Тартып коелу? Же тарттыкпы бул машинаны? Оркадеги. Туугандар, бул Колостун чыгарылган жылына келсек, 2005 экен. Баасы 400 миң сом. Номерлерин көрүп алыңыздар. 400дөн түзүк эле ками барбы? Электропакет. Аз-маз ками барбы, а? Каякта жүргөн машина негизи? Кондиционер бар экен, а? Көк Жарда? Ооба. Ноокаттабы? А, жакшы. Ноокаттан келип, туугандар. Мине турган машина, а? Эчтекесин жасаш керек. А, болду, болду, болду. Түшүнүктүү. Электропакет. Мынакей, артына көрсөтүп коелу. Мынакей. Үстүн көрсөтүп коелу, туугандар, бир сыйра. Бензинди куюш керек, айдаш керек дейт. Мына ушундай. Болду, таксыр, базарыңыз берсин, а? Туугандар, суроолор боюнча мына ушул Зафираларды да сурап коелу, себеп дегенде көпчүлүк катталуучулар Зафираны дагы тарта кетпейсиңби дегенден, мына ушул Зафираны да тартууга туура келди. Чыгарылган жылына келсек, 99. Номерлерин айтып коеюн. 0559 72 92 62 деген номер. Европейс, автомат коробка. Азыр баасыны мен сиздерге толук баасын билип берейин Зафиранын. Мынакей. Ичин бир сыйра көрсөтүп коелу. Бисмилла деп ачабыз. Мына ушундай машина негизи жакшы абалда экен. Кондиционер дагы бар экен. Бул жерден мына ушундай электропакет. Таксыр, канча дедиңиз сура баасы? 480 кем. 480 миң, а? Болду. 480 миң сом кеми бар экен. Аралатып, Зафираларды да тартып койгондар. Алдыга карай жылсак, туугандар. Бул жерден мына көрдүңүздөр, гетстер тыгылып кеткен. Мына ушул гетсте баасын билип берейинчи. Бул гетстин чыгарылган жылына келсек, туугандар, 2003 экен. Отличный состояние дейт. Европейс. Номерлерин айтып коеюн: 0755 50 98 89 деген номер. Азыр. Ассаламу алейкум. Тартып коелу, таксыр, бир, а? Электропакет 420. 420 миң сом. Механика. Кондиционер бар. Бу да негизи. Пробег канча пробеги? Канча? 320? 320 миң пробег. Мына ушундай. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Алдыга карай жылсак. Туугандар, лайктан басып коебуз, лайктан колдоо иретинде. Мына ушул Колостун адреси жок экен, мына ушу Колос тартайын дедим эле. Гетстер, гетстер тартабыз, гетстерди издейбиз. Мына ушул гетс тартып коелу. Мынакей. Бул гетстин чыгарылган жылына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 2005 экен. Номерлерин айтып коеюн: 0557 19 00 09. Механика, расход 6-7 дейт. Ассаламу алейкум. Тартып коелу бир сыйра. Канча сурап атасыз? 470. Ками бар, а, түзүк эле, а? Ками бар. Электропакет. Жетет. Я канча болуп калган пробег? Канча дейт? 230, 243 миң, а? А, болду. 243 миң экен, туугандар. Мынакей. Мына ушундай. Туугандар, мына ушинтип бул чыгарылыштарыбызды жыйынтыктайбыз. Туугандар, колдоодо болуп туруңуздар, ар дайым сиздерге кызмат кылабыз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, сак саламатта туруңуздар. Буюрса, сиздер менен дагы жүз көрүшөбүз.